Ассалому алейкум, туугандар! Мен Жалал Абадтамын, Жалал Абадтын Сузак кыргы боюнда Мухаммед Ажы деген кафенин алдында турам. Мен мону байкап калдым, мына суу саткан эменичи. Бул мурун жок эле, былтыры жазда жок эле булчу. Эмнелер асфальт болуп, эмнерге парковка болгондо кийин булар алып чыгып коюп коюптур. Мына, бул жер для парковка деп берилген да могу жерчи, а бул жерге тап этип коюп коюлган. Мен айтканым, бул былтыр жайында жок эле. Дагы бир сире айтам, азыр буга реакция кылып, эмеге териштирбесек, эртең дагы эмнерге бирөөнү коет же болбосо ушуну чоңойтот, местону ээлейт. Ошол эле менин талабым. Мухаммед Ажы кафесинин алдындагы суу саткан киоска дейбизби же будка дейбизби, алынды. Кечээ бул тууралуу мен Сузак районунун администрациясынын аппарат башчысына барып кайрылгам. Сразу реакция кылып туруп, түштөн кийинки саат 2:30га бул жерге чогулуш уюштурду. Ырыс айыл өкмөтүнүн замы келе турган болду, анан кийин ДЭУдан келе турган болду и эмеден, аппараттан бир адам. Үчөө, мен менен төртөөбүз келип, бул жака кирип, бул кафеге жооптуу адам чыкты. Бул жакта жолугуп, уруксат кагаздарын сурасак, эч кандай уруксат кагаздарды көрсөтө алган жок. Макул, жигиттер, эртең шамга чейин алып коем деди. Макул деп, бүгүн азыр шамга чейин келип, видеого тартып атам.